Достор, ассалому алейкум. Кашковскийдебиз. Бул жака анан киребиз. Азыр биз бул жагына киребиз. Көрүнбөй калат. Машина бузулду. Таксинин плюс жактарын айта бербей, минус жактарын дагы айтып коелу. Мынтип радиатор алып келдим. Печкам ысык айдабай калса, сол жагы, мен жагы ысык айдап атат, нарак муздак айдап атат. Радиатор өлдү го деп туруп, устага келсем, өлдү деди. Рынокко барып радиатор алдым. Азыр муну канча сомго алдым, уста канча сомго алмашып берет, силер менен чогуу көрөбүз. Анан чыгып туруп наркы клиникага киребиз. Ушундай ишке чыкпай аттым эле, бирокчу. Мага чалгандар, жазгандар болсо дагы, телефонум өчүк. Иштебей атат. WhatsApp дагы, прямой дагы. Жооп бербей атамбы? Капа болбойсуңар, а? Исламбайга келдик, Исламбайга. Көрөлүчү эми канчага алмашып берет экен. Машина бүттү. Печканын радиаторун алмаштырдык. Но ол эскиси. Короче, өлүп калган экен да. Немеден өткөндөр сурап калып атышты эле. Радиатор жуугандар депчи. Радиатор жууганда, туугандар, тазаланат, базар жок. Бирок бир ай, узагы 2 айда радиатор тешилип калат. Жуугандан вообще пайдасы жок. Печкаңар иштебей калдыбы, лучше алмаштырып койгон жакшы. Акчасы почти 7000ге алдым радиаторду. Устакысын айтпай эле коеюнчу. Ар жерде ар кандай, бирок мына бул реклама эмес. Чисто от души эле ыраазычылык. Кимге керек болсо, ушуну алмаштырам деген болсоңор, эми көбү тааныйт мына жерде Ислам деген баланычы. Электрик бала, электричество боюнча любой кызмат болсо келе бересиңер. Анан кийин ана жакта айтыш да кыйын, ютубкачы. Пробегиңер дагы көрүп берет кыскасы. Түшүнгөнү түшүндү. Мен кичинекей кылып койгонмун го. Ошого келсеңер, Ислам компьютер бар, полный диагностика кылып, электричество боюнча карап берет, туугандар. Ушул жерде номерин коюп койдум. Реклама эмес. Чисто от души эле. Южно-Портовой 17А. Биякта магазин, мына бул негизи мына жер бардыгы эле май, сай, мотор, сатор, ходовой, садовой кылат. Бул жер өзүбүздүн эле тааныш братандардыкы. Шептердики. Реклама эмес. Дагы айдайын, чисто от души. Мону чыгарды эле, секин неме кылып, пылесостоп туруп, анан салып дальше иштейбиз эми. Оклейкага кирип чыгайлы. Тонировка эмне болду дегендерге, тонировка жүрөт. Дагы деле. Печка Ташкент буюрса. Жинди ысып атат. Мощный болуп калды. Зыңк болуп калды. Ушундай кызматтар болсо, Исламга келесиңер. Алла. Ислам полный карап берет. Ошол электричество, компьютер, компьютер, диагностика любойуна. Кеттик дальше. Радиатор мына жактан алмашат го. Мусор болуп калды. Муну азыр пылесостойбуз. Анан кийин бир сыйра мойка кылып туруп ишке чыгабыз да. Ал жерде билесиңер, а? Оклейка. Мен азыр наркы жактан алмаштырдым 17 аданчы. Бул жер 30 Б. Оклейкага келгенде мына жерде мойка бар билгендерге. Мойка мурун бул жерде машина жууган бала жок эле. Короче, бала келип калып туруп машинаңарды зыңкыйтып жуусаңар болот да. Мурун келип өзүңөр жуйт элеңер го. Мойсам болуп калган эле. Азыр бала келген, зыңк кылып туруп машинаңарды жууп берет. Ичи, сыртыны, комплекс, нарак берак, короче, жуудуруп кетсеңер болот. Өзүңөр жуубайсыңар. Оклейка ушул жерде. Анан бул дагы реклама эмес. Чисто от души эле, мындай эле. Чата акыркы күндөрү мен бодрый болуп кеттим. Бекер эле мындай эле от души эле реклама тартып койтам. Оклейкага не кылсам, тонировка кылдырып чыксамбы? Балдар иштеп атышат экен. Салам алейкум. Катырып атасыңар. Мына матпы? Музыканы өчүрүп тур. Музыканы өчүрүп турбасак болбойт. Авторский право сурап калат. Мынау Солярис мат болуп атат экен. Өзү кара свет экен. Желтый матка зың кылып туруп балдар ишти кылып атышат. Туугандар, тонировка боюнча дагы келе бересиңер. Ачыгын айтайлы, мурун 3-4 ай, ошо 4-5 ай мурунбу тонировкадан кичине слабый эле. Азыр балдар жинди кылып калды. Короче, тонировка тегиз кылып беришет. Любой пленка боюнча таксиге желтый, белый, серый, любой цветте келе бересиңер. Номер жазып койдум. Сыймык Кыргызстанга кеткен. Сыймыктын жоктугун билгизбей булар ишти кылып атышат. Анан кээ бири капа болуп калат да. Келе бер, машина жок дейт, барсак, машина болуп калды дейт. Туугандар, живой очередь да. Силер чаласыңар, машина жок болот ол убактачы. Келгенден кийин силердин алдыңарда машина болуп калат. Ошого бул жерде живой очередь. Полный кылдырам деген болсоңор, звонок кылып, келип таштап кетсеңер болот. А так пленкалар качественный, тонировкалар зыңк, базар жок. Госполоса, бренд, нарак бирак боюнча номер коюп койдум. Сыймык номерин таштап кеткен, а? Сыймыктын номери калган ошол жердечи. Звонок кыласыңар, WhatsApp'тан жазасыңар, келе бересиңер. Оклейка боюнча. Негизи көптөн бери тартпай калдым эле, өзүңөр байкап атасыңар, а? YouTube'да тартпай калдым эле. Пленка боюнча, тонировка боюнча келе бересиңер. Южно-Портовой 30Б, балдар иштеп атышат. Төрт бала бар, төртөө тең мастер. Нормально иштеп калышты. А так ишке жооп да. Азыр машинанын ичинен суу чачтырып атам. Тазалатып туруп, анан иштейбиз. Линияга коелу эми. Ишти баштадык э. Машина чекчейди. Зыңкыйды. Тонировка дагы деле жүрөт, байкадыңар, а? Эми ишти баштайлы. Бир күн убакыт ушинтип эле өтүп кетти. Так, камера. Камера готов. И заказ түшүлөт менен болуп калды го. Камера даяр. Ошо камера менен тартабыз. GoPro 12. Саат канча болду эми? Родной, саат 6-тан 12 өттү. Ишке чыктык эми. Жок дегенде бир кичине расходдун чекесин актатайлы эми. Биз менен чогуу. Кызганчы, жаным, мени башкалардан, арнаба жүрөгүңдү бөлөгүмө. Куткарчы, жаным, мени азаптардан, бекем катып алчы жүрөгүңө. Билесиң го сени сүйөрүмдү, кааласаң, арнап берем жүрөгүмдү. Азапка салып мени кыйнабачы, сүйөмүн, жаным, сенин бир өзүңдү. Билесиң го сени сүйөрүмдү, кааласаң, арнап берем жүрөгүмдү. Азапка салып мени кыйнабачы, сүйөмүн, жаным, сенин бир өзүңдү. Биринчи заказ таштадык. Короткий заказ болду. 12 минутада ушул жерде мен клиентим турат. Экинчи заказ алып койгом. 585ке. Так. Ушул жерде экен да. На местоны бастым. Красный площадь, ГУМ дейт го. Ё-моё. Мына карасаңар, центрге. Мында турушат да, центрге өлүп калып турган пробка. Ой, блин. Здравствуйте. Красная площадь, да? Да, ГУМ. Пожалуйста. Я там пока. Да, откройте. С той стороны тоже выйдет. Буларга давай дагы дебей койдум го. Жарым саат көрсөттү эле го. 1,5 саат. 1217ге. Заказым ушул жерде турат го менин, ё-моё. Экинчи заказ алып койдум. Центрге кайра эле. Мына жерден разворот кылышым керек экен да. Дейт. Пробка, пробка, пробка. Мына жерден разворот кыла аламбы мен? Пробка эзип койду, бирок эко кызылдап башты оорутту. Жерден бурсам кандай болот эми? Айла жок. Бурушка тура келет. Эч нерсеси калбадыбы деп сөзсүз түрдө артты бир карап коюшубуз керек. Сумкасы калып кетет же бир нерсеси калып кетет дегендей. Кантип иштеп атасыңар, билбейм. Хорошо, бүгүн пятница. Кечээ деле ушундай болду да. Кечээ центрде калып кеткенмин мен, Красный площадь жакта. Бүгүн дагы ошол жакта. Жарым саат көрсөткөн жерге жана 1,5 саатта келдим. Азыр могу 20 мүнөт көрсөттү эле, 34 минутада келдим. 34 минутада 773кө. Саат бирокчу 8ден 48 мүнөт өттү. Мына карагыла, бирок пробка өлүп калган. Кантип атасыңар, билбейм. Бүгүн пятница, 21 февраль болуп калыптыр. Билбейм, кызыгыбак айтып берейинби? И отмена алып койду го жинди заказды. Келдир ит экен го, өлтүрдү го. Жинди заказ алдым эле мен, жакшы коэффициент менен. Короче, жолдо келатат, громкода сүйлөшүп келатат жигити менен же ойношубу, короче, андай. Айтып атат: «Жаным», — дейт. Кыргызча айтып берерин, эгер жөн орусча айтып берем. «Мои проблемы», эмне дейт, «мои проблемы твои проблемы» дейт, ушинтет да. «Менин проблемам сенин да проблемаңбы?» — дейт. Наркы телефондо айтат, громкода сүйлөшүп келатат да, видеознакта. Анан кийин: «Сенде проблема жок го», — дейт. Ну, например, «Менин проблемам сенин проблемаң», — дейт. Анан наркы «Ооба» деди. Короче, мен эртең квартплата төлөшүм керек, досумдун да зарплатасы задержка болуп атат, меники дагы задержка болуп атат дейт. «Акча берип турчу», — дейт. «Азыр акчам жанымда жок, эртең которуп коем», — дейт. «Канча?» — деди эле, «120 000», — дейт го. Элестеткиле, девушкаңарга квартплатына 120 000 которосуңарбы, которбойсуңарбы? Бүгүн 11 000 расход кылып, ошону бүгүн 11 000 чыгарыш керек деп атсам, «120 000 квартплата которуптур, менин проблемам сенин проблемаңбы?» — дейт. Жигити дагы «Ооба, сенин проблемаң менин проблемам» деди. Орустар бирок. Мына родной кирет экен мына шлагбаумга, атайын токтодум эле да мен. «Өтчү, жигар, жигар дебей койдуң го», — дейт. «Жигар дейинчи ана» деп атам. Жок, ана чыгайынчы эми. Жакшы, центрден кичине чыгат экен, Можайский шоссеге звонок кылайын. «Че там, жигар, каяктасың, чыкпайсыңбы тез тез?» — дейин эми. Достор, эгерде жакшы таксопарк издесеңиздер, Белес парк менен парковый самозанятый болуп иштесеңиздер болот, туугандар. Белес парктын проценти болгону 1%, туугандар. Акча чечкенден вообще проблема жок, каалаган убагыңарда каалаган сумманы чечип алсаңар боло берет. Жана ошондой эле Белес паркта иштегендерге электронный путевой лист бекер болот, туугандар. Яндекстин офисине барып келгенден кийин, офиске келип туруп, электронный путевой лист алсаңар болот, туугандар. Мынакей, бул жерде аппараттар турат, баардыгы официальный, туугандар. Паркта иштегендерге путевой лист буюрса бекер, туугандар. «Болоттон алдым» деп туруп, могу номерге жазасыңар, биз менен чогуу иштесеңиздер болот, туугандар. Силерди күтөбүз. Өзүңдү сүйдүм бир гана секет, өзөгүм күйөт ким гана секет. Тактайын ырдап сүйүмдү эми, таба албайм башка бир даба секет. Жылдызы болбо жанымдын секет, жыл өтпөй туруп сагындым секет. Айы сен болбо жанымдын секет, ай өтпөй туруп сагындым секет. Өзгөчө кыздар элде көп, бирок өзүңө гана багындым секет. Спасибо. Пожалуйста, всего доброго, до свидания. Так, ушул жак менен чыгып кетет экенбиз. Бул башка сөз. 22 минутада почти, родной, 1254кө болот экен го. Центрден чыгып кеттим. Так, мен кечээ эле видеолордо айтып атканмын го, избук программа депчи. Комментарийге жазыптыр: «Ал жагына кирсең, жалаң эле гостиница го», — депчи. Бирок мен кирдим, гостиницаны тапкан жокмун да. Анан ошол комментарий жазгандарга айтып коеюн деп атам да. Ал гостиница эмес, комната берилет деп жазылып атат го. Комната керек, комната берилет деп. Аны гостиница деп ойлоп алыпсыңар го. Комната гостиница эмес го. Семейныйлар бул жакта көбүнчө эле комната снимать этип жашайбыз го, ошолор, туугандар. Мен аны ошондо да айтканмын, реклама эмес деп. Азыр дагы айтайын, реклама эмес. Бүгүн реклама эмес деп, көп нерсени реклама кылып атам. Мындай акчасын албай эле да, мындай от души эле. Өзүм тааныштарым ачкан, Авитого окшош эле, Авитонун аналогу. Эмне сатам десеңер, алам десеңер, туугандар, Избуктан издесеңер болот. Бири бирибизди колдойлу. Өзүнүн кыргыз жигиттери ачкан. Сата турган болсоңор, ошол жака любой нерсени киргизгиле: машина, үй, буюм, запчасть, майда чүйдө нерселер. Издей турган болсоңор, ошол жактан да издей бергиле смело. Номерин коюп койдум, түшүнбөсөңөр, киргизе албасаңар, ошого жазгыла. Жердеш уругу иштебей атат окшойт, адашпасам. Пожалуйста, бири бирибизди колдоп туруп, поддержкадан берели, жигиттер, кыздар, айымдар жана мырзалар, эжелер жана карындаштар. Кеттик, Кутуз жактан. Всего доброго, до Всего доброго, до свидания. Бустер менен Каратыш 11:46, 48, 49, почти 12 минутада 863кө. Кээде ошо бустер нормально эле тез таштайсың, кымбат таштайсың да. Детскийдин ошонусу жакшы. Комфорт, комфортко плюс детский кошуп коесуң. Детскийдин өзү өчүк бирок. Анан ушул жерде дагы айтайынчы, мен телефонум иштебей калды. Номерим өчүк. Прямой чалгандарга дагы өчүк, WhatsApp дагы өчүк. Жазгандар болсо, жооп бербеген болсом, капа болбойсуңар. Азыр деле ал WhatsApp'ымды иштете албай атам. Номердичи. Анан бир эки, үч жерге барган элем. Ошолордун видеолору бар эле. Аларды YouTube'ка чыгарышым керек эле. Ал видеолор дагы жок. Короче, менде тынык болуп калды го 10 күн. Видеодо дагы жок, WhatsApp'ка ответ дагы жок. Рекламалар да чыкпай калды, бир башка видеолор да чыкпай калды. Ошентип телефонду деп баардык нерсе кайра жаңыдан баштан баштап атабыз. Берки зарядчикни тагып аттым эле, мынтип убакытты таап калабыз эми. Жаш эле туруп зрение дагы өлдү. Бир эки заказ кылып туруп, секин үйгө кайтабыз. Нормально. Уйку келип атат го, э? 19 минутада Москва Ситиден алдым да 839га. Дамай басып койгонмун. Эки коэффициент менен алдым го. Үйгө кетем дегенде коэффициент жанып алат экен го. Москва Ситиден чыгышты жолдо жанагындай робот доставкалар бар го. Өтүп кетти эле, давай, давай, анан кармабайлы, ичинде тамак бар дейт. Тамактар кандай болду деди эле. Только пряжки сонун экен дейт. Пряжки жакты дейт. Калганы жакпады дейт. Ну, зато атмосфера хороший дейт. Вид дейт. Москва Ситиге кирип пряжкиси жагыптыр. Мына заказ таштайлычы, үй жака жакын экен, эмне экен? Канча сом экен? Помойки вот здесь, да. Пожалуйста. Ага, спасибо. Всё доброго, до свидания. Здорово келдими? Камерам иштеп атабы? Иштеп атат экен. Качан кусуп коет экен деп келдим, эй. Же убакыт өтпөйт, кашайыпчы 22 минутада жанагы эки менен алдым деген коэффициентим 1268ге. Үйгө 12 минут калыптыр. Качан кусуп коет, качан кусуп коет дейм го, эй. Вай. Светофор кычашып кызыл жанып калат. Карасаң 8 минут калды, 5 минут калды, 3 минут калды, убакыт өтпөйт, эй. Эмне зарыл дейм да, ушунча ичип кыйналгандан көрө, эй. Эркектен айырмасы жок, сасып кетиптир, эй. Бай, ичкенде сасып кетет го, ошондой болуп элечи. Туа калдым. Кусурайын, кусурайын деди го. Кыйналып зорго келди, бечара, азыраак ичпейби дейм да, эмне ичет дейм да. Арак ичкен эмне эле. Ич бүттү. Саат 6да баштадым беле. 11:54. Почти 12 болду. 6 саат иштеп коюпмун. 5,5 саат экен. Бияк нольго койгом да. 5,5 саатта расходдун жарымынан көбү чыгыптыр. 11 000 расход болгон бүгүн. Ушундай да. Аренда болсо жакшы. Мынаны оңдо дейсиң. Мына оңдой бузулуп атат дейсиң. Өзүңкү болсо оңдойсуң да. Ошол кийинки видеодон жолукканча комментарий жазып койгула. Комментарийди окуйм, буюрса жооп берем. Видеого лайктан басып, ой пикир жазып коебуз. 100 километр жүрүпмүн бүгүн. 100 километр. Где-то 1000 сом бензин кетти да, 1000 сом кетпесе керек. Канча бар экенин да билбейм, бак полный эле кичине эле азайды. Ошол, салам алейкум.